Gempirovat masalesin koldonup, manipulatsiya jasagandar toorasında jurnalist Tınçtık Altmışev Facebook parakçasına bildiri kaltırdı. İçara çırdaşıp, dalgalbegen göz karaştar üçün karşılaşkan oz menen mamlekettik kızıkçılık birinci orunda turgan gezde biygirek oylonsok. Aytayın degenim bul. Gempirovatçılarga birlik emne üçün kardu mamle jasap çatat. Emne üçün degende, alar getip çatat dep manipulatsiya kılıştı. Gempirovat şıltoosu menen elde götürüp, törtüncü götürüştü kılabız dep niyettenişti. Alarga Gempirovat, özbekke ketebi je bizge kelebi kızıgы dele jok bolçu. Alarga elde götürgönge şıltoo bolso boldu ele. Ошондуктан Gempirovatты şıltoo кылып, элди козутабыз деген максат коюшту. Бирок максаттары ишке ашкан жок. Себеби Gempirovat кетпей эле 50% бизге келип жатканын эл көрүп турду. Бүгүн кыргыз өзбек болуп 50-50% менен башкарып отурабыз. Суткасына бизден 3 киши, өзбек тараптан 3 киши болуп биргелешип башкарабыз. Эмне үчүн биргелешип? Анткени ал жерде келишимде көрсөтүлгөн көптөгөн нормалар бар. Ошол нормалар дайыма 100% сакталышы керек. Мисалы, суу сактагычтын горизонталдык деңгээли 700'den ашпаш керек. Сууну кайсыл убакта коё берерибизди биргелешип чечишибиз керек. Балык уулуу, мал суугаруу жана башка ушул сыяктуу көптөгөн биргелешип чече турган маселелер бар. Ошол үчүн 1960-жылдан бери Өзбекстан башкарып келген Gempirovat суу сактагычына кыргыз тараптагы башкарууга кирди. Анан кантип Gempirovat кетип калды деп кыйкырып чыгышат. Бул абсурд. Мурда Gempirovatты чогуу башкармак түгүл, 1 километр жакын жолой албайт элек ко. Чын бы туугандар, чындыкты чын эле деп айталы да. Так что мындан ары Gempirovatчылар деген теманы унуталычы.